Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Ertele öyle keyip duraz, emni oldan çalık. Şu üç günden beri ol yerden turba jarılıp Merek'e barıp aytayım deyim. Olus. Ondan göre velosipedin bir turbaysın mı barıp kayırlayın? Emni ançalık o varız. Telefonunuz var mı? Atayın Türkiye'me çıkan. Oşoğun göçürü ol öyle. Merek'e kabarı berip koyasın. Bunu iki azı kursat verim. Kol telefonunuzdagı Play Market'ten sürüktü online tirkemesini jüktüp alasız da kayırılığı jönötü degen baskıçın basıp kayırılığının atalışın jazasız. Andan son kıskaça bayandoo jazıp, köйгөйдүн жайгашкан жерин картадан белгилеп көрсөтөсүз. Баарын толтурган соң көйгөйдүн сүрөтүн же видеосун жүктөйсүз. Акырында өзүңүздүн аты жөнүңүздү, телефон номуруңузду жана жашаган дарегиңизди жазасыз. Сүлүктү онлайн жарандардын кайрылуу картасы мобилдик тиркемеси, Сүлүктү шаарынын тургундары жана Сүлүктү шаардык мэриясынын, шаардык кеңештин жана башка мамлекеттик органдардын ортосундагы ишенимдүү байланышты жакшыртууга багытталган. Мындан сырткары мобилдик тиркеме Сүлүктү шаарындагы муниципалдык тейлөөнүн сапатын жогорулатууга кызмат кылат. Бул мобилдик тиркеменин жардамы менен ар бир жаран Сүлүктү шаарынын көйгөйлөрүнүн чечилүүсүнө, шаар тургундарынын жашоо шарттарынын жакшырышына салым кошо алат. Мобилдик тиркеме Баткен облусунун Баткен, Сүлүктү, Кадамжай жана Айдыркен шаарларында жеткиликтүү. Мунун жакшы турбайбы? Бул телефон менен эле көптөгөн иштерди бүтүрсө болот экен да. Кайрылуу жиберүүнүн ыңгайлуу жана заманбап жолун тандаңыз.